Kүйөөм менен сиңдимдин күйөөсү бажалар экөө биригип алып, кайын энесин апамды ушактап, ар түрдүү аттарды коюп шылдыңдашат. Мен угуп алып жаман болом. Эч кимге айта албайм, уруш чыгып кетет да. Ортодо 5 балабыз бар. Сөз баштап айтсам ажырашып кетебиз деп корком. Мен сиздин акыл насаатыңызга муктаж болуп турам. Тим коюңуз, маани бербеңиз. Кудайым бар, Кудайым барын көрүп билип турат. Кудайым бардыгын жаздырып турат периштелерге. Ага кыжаалат болбоңуз. Эгерде сизге каттуу айтпаган болсо, укпаганга аракет кылыңыз. Анан айтыңыз, бир жолу мен кишини угуп калдым, апам жамандаганың ал туура эмес деп айтып коюңуз, болду. Андан кийин каттуу айтып эрегишип, сен айтсаң мен айтам, сен апаңа мен жаман дештин кереги жок. Периштелер бардыгын жазып турат. Ошол адамдын күнөөсүн көтөрүп атат, апаңызды күнөөдөн кетирип атат. Илгери бирөө, урматтуу бир туугандар, бир адамды гыйбат кылган экен, бир аалымды, башка бирөө гыйбат кылганда, ошол адамга бир табак тамагаш андай бир таттууларды берип жибериптир. Эмне десе, рахмат, менин күнөөлөрүм бар, ошо күнөөлөрүм баарын жууп кетиргенге жардам бердиң, рахмат. Ошон үчүн сиз күйөөңүз менен жанагы күйөө балаңызга келгенде ичиңизден ыраазычылык билдирип, таттуу табакты жасап бериңиз. Анткени булар апаңыздын күнөөсүн кечирип, апаңыздын бейишке чыгышына себеп болуп атат. Ошого сүйүнүңүз. Көрдүңүзбү? Ар кандай жаман нерседен жакшыны көрө билүү мусулмандын ооматы. Азрети Анас ибн Малик радиаллаху таала анху айтат: мен асманга ме'раж болгон учурда тырмактары жезден болгон. Ошол өзүнүн тырмагы менен көкүрөктөрү менен жүздөрүн аймалап, кан тала кылып канап аткан беттерин, өзүнүн бетин өздөрү, өзүнүн көкүрөгүн өздөрү аймап, кан чыгарып, жарадар кылып аткан, тырмактары жезден болгон адамдарды көрдүм дейт. Жез жешилбей турган темирдин бир түрү, ошондон тырмак кылып тагып алып туруп чукуласаң, денең кадимгидей чукулап кирип кете турган бир айры сыяктуу болгон нерсе болот дейт. Ошондойларды көрдүм дейт асмандан. Факульту ман хаула я Жибрил. Жибрил, булар кимдер? Булар кимдер? Өздөрүнүн тырмактары жезден болот. Илгери жез кемпир деген тырмагы жез деген сөз. Жез кемпирлер ошол тырмагы жез болуп, адамдарды аймап жей турган кемпир деген сөз, ушул хадистерден алынып чыккан бир жомоктордун бир түрү. Көкүрөгү менен жүзүн аймалап, аларды кантала кылып, өзүн өз жарадар кылгандар кимдер эй Жибрил деп мен сурадым дейт пайгамбарыбыз. Алар адамдардын этин жеген адамдар деди. Адам этин жеген, аларды союп бышырып жейбеген куурдак кылып. Десе, ваяқауна фи арадихим, жана алардын абирлерин төгө турган адамдар деди. Демек, ушак сүйлөп, гыйбат сүйлөгөндөр. Кур'ани Каримде Хужурат сүрөсүндө айтылат: силер дейт, гыйбат кылбагыла. Эмне силер өлгөн бир тууганыңардын этин жегенди каалайсыңарбы деди. Анткени гыйбат кылган адам адамдын этин жегенге барабар эле күнөө. Демек, мына ошондой гыйбат кылгандар, адамдын абийирин төккөндөр, аларды ушактагандар кыяматта ошондой бир өздөрү жез тырмактары менен көкүрөктөрүн, жүздөрүн аймалап, ошентип кыйналып турган адамдар болушат экен.